УКМКнын чек ара кызматы жана коммуникация башкармалыгы 2023 жылдын бүгүнкү күнүнө карата мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Тажик участкасында абал туруктуу деп мүнөздөөлөрүн маалымдайт. Күч түзүмдөрү мамлекеттик органдар менен бирдикте абалдын туруктуу болушуна багытталган иш-чараларды өткөрүүдө. Чек араны биргелешип кайтаруунун сапатын жакшыртуу максатында Кыргыз Республикасынын чек ара өкүлдөрү, тажик тараптын өкүлдөрү менен ар кандай деңгээлдеги жолугушууларды ар дайым өткөрүп турушат. Анткени менен акыркы мезгилде жергиликтүү калктын арасында такталбаган жана чын дал келбеген маалыматтар таркаган учурлар көбөйүүдө. Кыргыз Республикасынын УКМК чек ара кызматы жарандарды ар кандай ушак айыңдарга жана ызы чууга алдырбоого чакырат. Кандайдыр бир суроо жарала турган учурда жарандар жакынкы чек ара бөлүмдөрүнө кайрылуулары зарыл.